Кутман Бакыт байке, арыбаңыз кандайсыз, жакшы жүрөсүзбү? Бар болуңуздар. Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы. Сон жаңылыктар көп болуп атыптыр Котордодо. Бүгүнкү эле жаңылыктарды угуп аябай таң калып атам. Шазат байкенин айткан аямдарын. Ошодон бир ооз баштабайсызбы? Анан Шазат байкени өз оозунан угайлы. Кандай болуп атат, эмне болуп атат? Ордо деген өзүнүн ордодо неме кызматы бар окшойт да. Ушуна ордонун балдары деп коет, кырчылыс деп коет, ойлалар деп коет. Ар түрдүү аттары бар ушул. Касиеттүү аттарчы. Ошонун ичинен ордого өзү бир күнү эч кимиси келип алат, анан бир күнү бирден келип калат. Келгенде да биринин артынан бири ээрчип келип калат да. Анан булардын келгени себеби баардыгы азыр жөн эмес да. Бир кандайдыр аяндарды алып келишет, же түш берет, же бар деп айтылат, же бир нерсени кеңешкиле деп жиберет да. Мына ошондой эле күнүгө күндөр бүгүн ушундай күндө өзүңө туш келип калды. Анан ошол жерде отуруп кичинекей бурчта отуруп алып сүйлөшүп атабыз. Мына алдыңда отурган оң жагыбыздагы Шаазат Ойла деп коет. Өзүнүн аты Шаазат, ата энеси койгон. Анан ордодон ушул касиет күч болсун деді, Шаазат Бак деп ат коюп берди. Ошодон кийин билбейм, себеби Манас ата жөнүндө Манас айтат, ыр жазат да. Бирок эски Манастай эмес, азыр жаңы Манасты үндөп жазат, ушу Манасты аралаштырып жазат да, биз менен жашап аткандай, биз менен жүргөндө, ошо Манас ата бир көрсөтмөлөрдү көрсөтүп, багыттарды көрсөтүп, ошолордун баарын алып, ошо мындай болуп атат, андай болуп атат деп анан багышты айтат. Ошондой эле бул бир жагы эле тармагы, баягы шык жөндөм деген мындай касиеттүү балдарда бир жагы менен токтоп калбайт да. Туш жагы менен ачылат экен да. Мисалы художник, бир эле тарап художник болуп ачыла берет го. Буларды кандай эмес экен, буларды ошол эле адамдарга дем салып, адамдарды көрүү, адамдарды дарылоо, ушундай эле ааламды көрүү, ааламдагы сырларды, ааламдагы окуяларды бияка айтып берип, ошол туш тараптан касиет да. Эми буюрса ордо сонун илимдерди алып, сонун нерсе менен калыптанып келатат. Эми азыр жакында өзүң деле билесиң, бүтүн ютубту тылашсаңар болот. Адамзат өзү өтүп аткан жаңы добур, телепатия, алыска аралык менен телепатический сүйлөшүү, өзүнүн учуру, же болбосо телепортация денеси менен учуп кетүү. Мына ошол учурга келип калышты. Ушул балдар ойлойм, ошол биринчилерден болуп, ошолордун ачылышын өздөрүнө жазайт болуш керек. Ошондой эле бул жагыбызда отурган, сол жагыбызда Турдалы деген көлдүн жигити отурат. Бул ошол Турдалыда ордого келип жүрүп, анан ордодон ошо көрүнүштөр ачылып, касиеттер ачылып, анан көрө барып, ошо көргөндөрүн айтып жүрчүк. Анан кийинки кезде буга да өзүнчө бир талант болсун дедиби, же ошол касиетпи, андай касиет эле күткөн эмеспиз. Жомоктогудай нерсени коет да. Анан жагы Алладин деген бар го жомокто. Лампаны мынча сыйпап коет го. Ошондой касиет буйруду да бул жигитке. Анын түшүнүгү мен түшүндүм, бул жаратмандык касиет. Берип аткан турбайбы деп. Мына ушундай азыр ордо жаңы доордун жолу менен, жаңы доордун багыты менен бараткандыктан ордодогу чынында ар бир сөз, ар бир кыймыл бир жомоктогудай да, ойлордо жомоктогудай. Эми азыр аткарылбаса да, келечекте биз ошол энергетикага кирип баратабыз. Жогорку жыртык дегенгечи, мындай айтканда кыргызча бейиш, орусча рай дегендейчи. Ошон үчүн ошол жака, ошолордо балдар да дайындалып атат, илим алгандар да дайындалып атат. Өздөрүн мисалы даярдап аткан бир кичинекей убакыт курс болуп турат да, анан бул курс жалпы элибизге жайылат го, себеп дегенде бул жаңы жашоодун мыйзамы, ошол жашоого өтүшүбүз керек. Ал жашоодо баарыңар эле угуп жүрөсүңөр, берип атат өлбөстүк, картайбастык, түбөлүктүүлүк деген. Мына ошол жашоого ушул ордо илим алып, элибизди, жерибизди мына ошол жака жетелеп атат. Ушул балдар да ошонун үстүндө кызмат кылышып атат. Биринчи алтын доордун энергиясын тартып аткан анда ушу байкелер турбайбы? Биринчи аралашып аткан ушулар ушу илим алып, жетектеп, бирдин жарыгы миңге, миңдин жарыгы түмөнгө дегендей, өздөрүнүн илими менен, алган касиети менен
жарыгы менен ошо ордону сүйрөп баратышат да алдыга. Сон керемет. Бакыт аке, өткөнкү видеолордун биринде бир суроо салынып турду комментариygечи. Азыркы күндө Кыргызстанда вообще энергия кандай деп. Эгер биз ошол көргөн, айтылган энергиялар жөнүндө сөз боло турган болсок, бүгүнкү келип аткан Кыргызстанга дүйнө жок энергия келип атат биринчи. Себеп дегенде ошол адамзаттын уюгу болгон кыргыз жергеси бул түздөн түз байланыш экен. Алтай, Байкал көлдөрүнөчү бул. Баягы Кыргыздын жерлери да Урал дегенчи. Мына ошолордун түбүнө илгерки бир Гипербореид деген цивилизациялар өткөн. Ошолор бир жердин алдына ошо урпактар ушуга жетилет деп анан бир кристаллический бир пирамидалар курулган экен да. Ошол пирамидаларга азырында ойгон учуру келип, азыр ошол бүт энергетиканын баарын ошол пирамидалар өздөрүнө тартып, мисалы ошол Россия эли ошол жерде жашап аткан деген Сибирдегилер биринчи ойгонуу, биринчи өтүү жана элдик жол баштоо процессинде турат да. Ошонун ичинде эле мына биз кыргыз баа билесиңер да Алтайда төрөлгөн Манас бекеринен Манас Алтайда төрөлбөсө керек. Ошол эле Байкал көлүнүн астындагы шаардан бүгүнкү учурда ошол энергиялардын чыгып атканын жашап аткан элдер да байкап атат. Бул жөнүндө жакында бүт дүйнөгө маалымат болот. Ошол кыргыздын жерлери болуп ошол жака келген энергиялар азыр Кыргызга келип атат. Эми Кыргызга келип аткан энергияларды биз көрүп атабыз, билип атабыз. Эң биринчи келген нерсе Алтын доордун биринчи кутун кыргыздарга келди дейт. Эми кут дегенди билесиңер бул изобилияда бардык нерсе бар. Ошон үчүн Кыргызстанга бүгүнкү келип аткан энергетикалар Манас атаңкы келип атат, фиолетовый түздө. Основно мына көк теңирдики деп коет, бул ааламдын көк энергиясы. Анан кийин баягы улуу ак кырестен деп Кудайдыкы деп да коебуз. Бул баягы ак энергия түшүп атат да. Бул деген нерсе аябай сонун бизге билдирүү боюнча адамдар ойгонот, кыргыздын канында, генинде жаткан, ойгоно албай жаткан касиеттер ойгонот да. Ар бир кыргыздын өзүнүн уктап калган же болбосо илгертен келаткан касиети ойголот деп билинет да. Мына ойгонуп аткан ушул көрүп атпайсыңарбы, балдар кандай нерселерди кылышып атат, кандай нерселер жасашып атат. Бакыт аке, азыр Шазат байкенин аянын угардан мурун дагы сизге бир суроо. Эми ушул касиетти ачыш үчүн азыр сөзсүз түрдө устат керекпи? Устат керек деген нерсен бир жол көрсөтүш керек бирөөлөрчү. Эмесе мындай эле бир тупик болуп калат атпайбы, туңгуюк болуп элечи. Касиет эмне касиетин өзүн түшүнө албай атат элчи. Анткени эл өзүн түшүнө албагандан өзүндөгү бизди баягы врачтар окутуп кеткен эле өпкөсү бар, жүрөгү бар, мээси бар деген менен келип атабыз да. Ал көзгө көрүнбөгөн биздеги бир касиеттер аларды таанышпай атат да. Жок дегенде баягы биринчи аң сезим, экинчи сезим дүйнөсү, жан дүйнө адамда бар экени, жана ошол үчөөнүнөн да эң күчтүү дүйнө адамдын өзүндө керемет дүйнө жашарын бүгүн эл укса да ишенбейт да. Анын баарын ошол нерсеге элдин сознаниясы жетип аң сезими, анан өздөрүнөн атыш керек. Ошон үчүн буга мен ойлойм бир устатпы же мугалимби же бирөө керек. Чынында өсүп аткан адамга өзүнө өзү устат, өзүнө өзү мугалим болуш керек. Себептен алтын доорду куруу үчүнчү. Ошон үчүн бир ошолорго бир талчок түрткү бере турган адамдар керек да, бир руханий дүйнөдө. Эгерде өзүнүн касиети аябай күчтүү болгон болсо, өзү деле ачылышы мүмкүн да. Мүмкүн, бирок мындай жол бар. Ааламда бир эле касиет, аалам ушунчалык жыштык көп да. Азыр биз отурган эле биз тегеретте турган биздин көзгө көрүнбөгөн канча деген аалам биз менен байланышчы. Анан адам таза тунук деген нерсесин ажырата албаса, жан дүйнөсүчү, адамдарга ар кандай маалымат, көрүнүштөр келе берет да, адамдар жашоосунан адаша берет да. Башкача айтканда ар түрдүү жыштыктардан, Да, ушу мен көрүп аткан чындык, мен билип аткан, сезип аткан нерсе чындык деп отуруп калышат да. Ошон үчүн ошолордун баарын тазалап, карап, туура жолго салып, туура багыт берген сөзсүз бирөөлөр керек. Сонун керемет. Сон анда Шазат байкеге сөз берели дагы бүгүнкү аян өз оозунан угайлы. Шазат байке, кутман күн. Арбайсыздар.
Жакшы турасызбы? Жакшы. Сонун жаңылыктар менен келипсиз бүгүн Кутордого. Вообще өзүңүздү тааныштырыңыз биринчи. Анан ушу Кутордодо жүргөнүңүзгө канча болду? Бакыт байкенин чоролорунан экенсиз. Ааламдан алтын энергияны тарткан адамдардан экенсиз, касиеттүү. Анан өзүңүз тааныштырып туруп, анан бүгүнкү аяныңызды айтып бериңизчи, айбарлыктуу аян экен. Жакшы. Өзүм баягы билбейм, экиден бири эле кыргызда касиет болсо керек да, баягы жөн эле эмеспиз. Анан ушул бизден ошо ата тектен келаткан касиет болот эмес, ошол мен өзүмдө, ушул тукумумда, тайне жагымда, өзүмдүн чоң аталар жагымда болгондуктанбы мен ушундай бир жакын, ушундай сыр дүйнөгө кичинекейимден эле ушундай кызыгуулар болчу да. Ошондо эле баягы Кыдыр жолугат экен, жолугуптур, Кыдыр жылоолоптур деген нерселерди угуп, ошондой нерселер болот эле да. Анан бул касиет жолунда жүргөндөр ошол касиет ачылбаса кыйналып, изденип, көп нерселерге жолугат да. Ооба, ар бир эле ушул изденгендер билет болуш керек, кайсы жерге барат, көп жерлерге барат. Анан мен дагы ошондой нерселерди башыман өттү, көп жылдар изденип жүрдүм. Барбаган жер калган жок дегендей. Анан акыры ушул ошондой насип буйругам ушу Кутордого түш болуп калдым. Себептен себеп болупчу. 2018 жылго дейм. Ошондон баштап келдим бул жерден. Баягы мага бүдөмүк болуп жүргөн суроолор, бүдөмүк болуп жүргөн багыттарды баарын ушул жерден таптым десем болот. Ушул жерге токтоп калдым. Ушул жерде келип кетип жүрөм. Ушул жерден касиеттерим ачылды. Ошо Кутордо ошо мана сааламы менен түз байланыш болгондон кийин ырлар жазып жүрчүмүн, бирок ыр аян кошул ташыл болуп ушундай информацияларды көп алдым. Аны менен кошо эле ушул жерде кээде кээ бирөө таң калып калышат, ушундай медитационный центр борбор бар экенин билчү эмеспиз депчи. Бул жерде Кутордонубу? Баягы билбегендер, укпагандар ушундай айтып калышат. Бул жерде жердин илими эмес, ошол аалам менен кошо ошо өзүмө керектүү нерсени таап алдым десем болот. Ыр аяндар түшүп турду, башында абдан жакшы түштү. Ыкмаларды үйрөндүм. Тунуу, адам кандай абалдарга түшө алат. Ушундай кылып. Анан бул жерде дагы ар бир адам индивидуальный болгондон индивидуальный кандайдыр бир кызматтары болот экен, ошону билдим. Меникине ушу жазган ыр менен кошо түшөт. Анан дагы бир жагы деп коем, ушу көңүлдүн ыргагы. Ушул абдан керектүү нерсе экен. Ушул жагына көп басым кое алам. Анткени ушу адам менен сүйлөшсөм, өзүбүздүн тукумубузда бар ушу күлкү, кубаныч жагын абдан жактырам. Өздөштүрүп ушул сүйлөшсөм кишилер менен ушул жагынан эмете алам. Көрсө бул адамдын өсүүсүнө абдан керектүү нерсе экен. Анткени көңүлүң жарык болуп турса, ачык болуп турса, баары эле билет. Жумушу да сонун жүрөт, баскан турганы да сонун болот. Кыскасы бул көңүлдүн ыргагысыз болбойт экен. Керек болсо ошо айыкпаган оорулар көп эле мисалдар бар ушу дүйнө жүзүндө, ушу жалаң ушул кубаныч менен өзүн айыктырып кеткен.
Бул сөзсүз боло турган нерсе, өсүүгө абдан керек нерсе деп ойлойм. Алтындордун ыргагында жүрүп турсаң да, Эми ошого жүрүп атабыз. Бул жерде ошол аян өзүбүз менен иштеп жүргөндөн кийин баягы ыкмаларга саласың. Анан адам пока тазаланмайынча улам азыркы келип аткан кубаттар бизде аябай түпкүрдө жаткан мурдагы чогулуп калган катмар болуп калган энергиялардын баарын алып чыгып атат. Алып чыкканда жөн чыкпайт, оорутуп чыгарат, кыйналып чыгарат, ушундай нерселер. Биз дагы ошондой немеден өтүп атабыз. Анан кече сас тумоодой абал. Негизи эле өзүмдө ушу сас тумоо аркылуу бир манас ааламына кирип бир нерселер болчу эле да. Ошолбу деп ойлоп, өзүмө баягы өзүм билген ыкмаларга салып өзүмдү тазалагандан кийин прилив сил деп коелучу, эми аябай кубаттар келип калат. башкача айтканда сиз өзүңүздү өзүңүз дарылаганга кудуретиңиз жетет экен, Анткени ошо ааламдан нур тартып, өзүң аркылуу өткөрүп, жерге сиңирип, жерден өйдө кайра өзүңдөн аркылуу өткөрүп, кайра баягы азыркы борбордук күн дейбиз биздин галактикада, ошого алып барып, ушинтип машыгып атып, анан ошолор калып алып калат адамда, ушу жакшы көңүлү менен машыксачы. Анан дагы кыйналганда эмнеге кайрыласың? Баягы эле улуу күчтөргө кайрылып, анан айттым, ошо Айкөл манасым, ошо Айкөлдүгүн сурадым кыскасы. Анан кийин уктадым, эс алайын деп. Анан түшүмө кирди. Эртең менен ошо ойгонордун астында келетим, ошо аян түштөр көбүнчө ушундай менде. Ушуну сиз азыр бүгүнкү көргөн түш аяныңызды айтайын деп атасыз. Бүгүнкү айтайын деп атам. Бир жерде жүрөбүз. Бирөөнүн ашыбы, тоюбу, бирок азыр ошо немеле современный эле үй экен. Ошондо конок тоскондо эми конокту карайсың да. Эмне керек жок деп ошол жерде жүрөм. Анан бир кезде эле мага келишти, айтып атышат. Манастын ролун аткарасыңбы дейби, же манасча кийинесиңби деп эле кийгизген атышат магачы. Анан мен да макул болуп бул кийимимди чечтим дагы, анан кийдим. Бакай калпак, үстүмө кемсер, жана каптагайшым беле ушундай, анан бутума ушинтип эле кийип, анан басып баратсам аябай эле чоң да эми кийимдирчи. Билбейм, баягы манастын касиети боюнча ошондой сездим, аябай чоң экен деп коем. Ошондо ар жака бардым, жүрөм иши кылып. Анан бир бөлмөлөр көп экен, бир жерде бир мени улуураак бир ата тыгылып калыптыр. Чыга албай атам дейт. Анан мен ар жагына барып эшик алдында тосуп турган кыздардан ачык чап келип, бер жагынан ачып аны чыгарып коюн. Ушундай түш болду. Анан баягы эстеген аян түштөрдө ошо келип Котордого айтып, Байкеге айтып, ушундай неметебиз. Анан бияка бүгүн келчи телеграфигим жок болчу. Ушундай да, обычно ушундай информациялар келесиң. Андан мурун ошол тургандан кийин от жагып атсам бир кызык иш болду. Ал кадимки эле, бул уже аян эмес, уже бул жашооңузда эле болот аткан. Жашообузда мындай эле аян эмес, ал даан эле отту жагып, гүлүн чыгарайын десем, отун менен кошо бир таш келиптир. Ал гүлгө ыргытып койсом, таш сүйлөп атат. Мен мусорго барбайм дейт да. Тиги городской свалкага барбайм дейт. Бул эми сезим, баягы сезимибизге берилип атат. Ушундай деп атат да. Анан бул эме да редкость. Эмнеге мындай сүйлөп атат деп, анан гүл менен эле кошо кете берсинчи десем, жок, бир оюм айтат, жок, муну алып чыгыш керек деп, анан ал жерден чаканын ичинен карасам таппай койдум.
koy bunu dağına tavuş gerek dep ar jaka barıp tөгүp birinci күрөк менен istesem tapayım anан beri жыгач менен istep tap alıp bunu süйлөгөн taş жөн болбосо керек деп аны да кошо салып алып келип Kutorsoğa geldim, gelip anana çeşmelep berişti bolgon nersede. Oşol taştın üç çağında üç ata özünçö. Anan borsok bişirip atat elek. Oşol borsoktun kartinası buradaki günü de düşkönde birinci borsok mayısıdı dep salat emes mi? Bir iki borsok. Borsok bişirip atsak bugün dağına oşondoy kayreyle kaytalanıp atat da şu ekini saldı. Dep degenden koy bul dağı beker emes bolsa gerek dep oşo borsogumdan alıp gelip görse oşol Manas alamdan şol energetik oturmağa eken maga taşta bolsa oşo atalar abdan oşol alamga umtulup surap duruşkan atalar var eken oşonun bari çeşmelenip ушундай çeşmelesi ушундай болуп чыкты. Негизиле бул азыр көпчүлүк түшүнө албай жатат бул алтын доор десе кандай деши мүмкүн ошол эле илгерки ошо атабыз калыбыл айткандай кой үстүнө торгой жумурткалайт деген заман дааналап кире албай атат анткени адамзат даяр болбой атат азыр даяр болбой атып анан ушу биз сыяктуулар деп койгочу ошол түшүнүп калгандар бизде эле эмес эми башка Россияда бүт дүйнө жүзүндө болуп атат аракеттер болуп атат бул сонун энергия келип атат только баягы ошолорго айкалашып иштесе эми жаманбы өзүңдүн маанайың жарык болуп турган ден соолугуң чың болуп турган жашооң жомок айланып баратса бул жакшы эле нерсе да сон адамзат кылымдап күткөн нерсеси ушундай болуп атат ошол Шазат байке мен сизди уже 3 жылдан бери көрө эле келем да азыр көрсөм сиз кадимкидей жашарып кетипсиз кайсы техникаларды пайдаланып жашап атасыз ушу сен суроо берген сайын денем дүркүрөп атат да бул деген нерсе ата тек колдоп берип аткан суроого сага да ыраазы ушундай нерсе болуш керек дегенде мага да ыраазы ушул жерде отургандарга да ыраазы да анткени билинбеген сыр дүйнө жөн кишиге билинбейт да бирок кандайдыр белгилери менен ушундай сени ынандырат да эми бул менин ошондой жарык чачып калганымдын себептери жөнөкөй эле нерсе жана ордодо үйрөнгөн техникаларды абдан ынтызарлык менен үйрөнүү мисалы өткөндө я есть орусчасы я есим мен бармын деген нерсе бар да бир ютубтан ушундай бир орустун эмесин угуп отуруп эле инсайт деп коебуз кирип кеттим да ошондо баардык акыбалдан эметет көз каранды мисалы азыр бир акыбалда отурсак анда таптакыр башка акыбалга кирип кеттим эми айтабыз мен бармын депчи бул сөз а бирок ошол убакта болгон энергия жандын баары ушундай келип атты мындай чогулуп көкүрөккө чогулуп ушундай келип чогулуп атты анан эме башталып кетти балкуу башталып кетти ошону менен кошо эле ошол жерден ата тектерим чоң атам чоң энелерим акыры апам келди апам эми кайтыш болгон 3-4 жыл болуп калды эми апа жакын эмес анан жашып өксөп ыйлап ушундай нерсе болду анан ый менен кошо ошо көкүрөк бошоп калды ошол жерден эле анан кийин ошол күн кечке бир балкуудай нерсе башталды анан ушундай нерселер болуп турат кадимкидей булар автомат
автоматически башталат, ошондон эле өзүң жарык чача баштайсың. Ошол эч деле секрети жок. Только ошол акыбалдарга киргенге аракет болсо, ишеним болсо, энтузиазм болсо, ар бир эле киши кире алат. Плюс осознанность аңдап сезип туруш керек. Дагы плюс кубаныч болду. Формуласы ушул деп эсептейм. Сон, рахмат Шазат байке, бар болуңуз. Ата тегиңизге ыраазычылык, сиздин Рахмат. касиеттериңизге ыраазычылык. Рахмат, сау